Саламатсыздарбы, назарыңыздарда кабарлардын күндүзгү чыгарылышы, студияда Самара Ашырбаева. Кыргызстан Евразия экономикалык бирлиги жана ага мүчө мамлекеттер менен Вьетнамдын ортосундагы эркин соода жөнүндө макулдашууну ратификациялады. Бул тууралуу Борбор Азия жаңылыктар кызматы кабарлоодо. Макулдашуу 90%дан ашык товардык позициялар боюнча эркин соода жүргүзүүнү камсыз кылат. Алымдарды жокко чыгаруу жана базарларга кирүү режимин бошотуу эки баскыч менен жүргүзүлөт. Товардык позициялардын бир бөлүгү боюнча биринчи баскыч макулдашуу өкүчүнө киргенден башталат. Калган бөлүгү кыска өткөл мезгилде жүзөгө ашат. Макулдашуу товарларды, кызматтарды соодалоо, бажылык администрациялоо, соодадагы техникалык тоскоолдуктар, санитардык жана фитосанитардык чаралар, туруктуу өнүгүү, электрондук соода маселелерин камтыйт. Парламенттеги Ата Мекен фракциясы бүгүн биринчи окууда четке кагылган үй-бүлө жана кылмыш жаза кодексине киргизилген өзгөртүүлөрдү талкуулайт. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин маалымат кызматы билдирди. 26 майда парламент расмий күбөлүк ала элек жарандарга нике кыйгандарды кылмыш жоопкерчилигине тартуу боюнча аталган мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү демилгесин көпчүлүк добуш менен четке каккан. Жарандык активисттер буга нааразылык билдиришип, мыйзамды колдоого эл өкүлдөрүн чакырып келишет. Акыйкатчы Кубат Оторбаев ага кайрадан добуш берүү өтүнүчүн Жогорку Кеңешке жолдогон. Статистикалык маалыматтарга таянсак, Кыргызстанда аялдардын 15% 18 жашка, ал эми 1% 15 жашка толо электе турмушка чыгат. Бул багытта Евразия чөлкөмүндөгү 35 мамлекеттин арасында жүргүзүлгөн изилдөөдө Кыргызстан 5-орунда турат. Баткен элинин негизги кирешеси болгон өрүгү бышып Орусияга экспорттоло баштады. Багбандардын айтымында кургатылбай сатыла турган өрүк жылдагыга салыштырмалуу 10-15 күн эрте жетилген. Ананда былтыркы жылы облустун көпчүлүк аймактарында өрүктүн бул түрү түшүм бербегендиктен баасы 100 сомго чейин чыккан болчу. Азыр болсо 30-40 сомдун тегерегинде сатылып жатат. Алармандар мунун себебин өрүк бактары көп түшүм бергенине байланыштырышууда. Теманын улантысы Камчыбек Ходжаевдин материалында. Баткен районунун Карабак айылынын тургуну Абдулашим Мусаев 1 гектар жерине ак өрүк эккен. Багбандын айтымында быйыл жаз эрте келиши жана күндүн ысыктыгынан өрүк эрте бышыптыр. Адаттагыдай эле Орусияга экспорттоо үчүн ортомчулар келип жатканын айтат. Бирок баасы төмөн болгондугуна байланыштуу сунуштаган баага сатууну али ойлоно элек. 120 сомдон сатылган былтыр. Тажикстандан быйыл эле 2016 кече майдын 25-терде 160 сомдон 65 сомдон чыгарып алып кеттилер. Азыркы ушу күндө олордон 35 сомдон чыгып кече акыргысы кетти КамАЗдын. Бирок ушу сенага макулсузбу сиз? Бул сенага мен 30 сомго сатпайм. Ушу 40 сомдон жогору 60 сомго чейин болсо дагы жакшы. Өрүктү Орусияга экспорттогондор быйыл арзан бааланып жатканын түшүм мол болгондугу менен байланыштырышат. Ананда өрүк мөмөсү үзүлгөн соң 10-15 күндүн аралыгында сатылбаса бузулуп кетет. Мындан сырткары Орусия Казакстанга бир гана Кыргызстандан эмес, коңшу Өзбекстан, Тажикстандан да алып барышат экен. 3 эсе көп салган өрүк. Майда болуп калган. Базарга азыр бардык жерде өрүк көп салган. Не только Баткен, Кадамчай, Кыргызстан бар жери, Өзбекстан, Тажикстан бардык жерде өрүк көп салган. Ошого байланыштуу сена түшүп кетти. Багбандардын айтымында ак өрүк башка өрүктүн түрлөрүнө салыштырмалуу эртерээк бышып жетилет. Ошондой эле кургатуудагы түйшүгү дагы аз. Маселен, башка өрүктөрдү күнгө жайып, кургатып, как кылып андан кийин сатышса, ал эми ак өрүктү ушул боюнча эле сатышат. Буга болгон алармандын талаптары дагы бир топ жогору экен. Ошол эле учурда кирешеси да көбүрөөк болот экен. Баткен районунун Карабак айылында өрүк өстүрүүгө шарт жакшы болгондуктан жалпы 450 гектар өрүк багы бар. Анын ичинен 70 гектары кургатылбай сатыла турган түрүнө кирет. Маалыматка ылайык, бир туп ак өрүктөн орточо 15-20 миңге чейин киреше тапса болот. Мына ушул өрүктөрдү Европанын базарларына алып чыгууда органикалык жемиш экендигин аныктаган лаборатория жок болгондуктан, көбүнесе Тажикстандын ортомчулары аркылуу Орусияга экспорттолуп жатат. Серепчилердин айтымдарында Баткендин өрүгү эгер ортомчусуз Европа базарларына сатыкка коюлса, баасы кыйла жогору болот эле дешүүдө. Бул үчүн мамлекеттин колдоосу зарыл. Камчыбек Ходжаев, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен району.
Ош шаарынын Султан Ибраимов атындагы Улуттук драма театрынын алдындагы аянтта биринчи эл аралык этномаданият фестивали бүгүн жыйынтыкталат. Бул тууралуу тарых жана маданият жылынын даярдоо жана өткөрүү боюнча дирекциянын директору Султан Раев билдирди. Ага Кыргызстандан, Өзбекстандан, Казакстандан, Тажикстандан, Орусиядан дизайнерлер, кол өнөрчүлөр, этникалык фольклордук топтор, чыгыш ашканасынын мыктылары, сүрөтчүлөр катышты. Иш-чара бүгүн чоң гала концерт менен аяктайт. Ошондой эле фестивалдын экинчи бөлүгү Бишкек шаарында өтмөкчү. Эске сала кетсек, фестиваль тарых жана маданият жылына карата өткөрүлүүдө. Кыргызстанда орозо 6-июнда башталат. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы билдирди. Орозо алдын ала 6-июнда башталат. Кадыртүн 1 же 2 июлга туура келет деп айтты Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын маалымат бөлүмүнүн башчысы Максат Атабаев. Белгиленгендей, бүткүл өлкө боюнча Рамазан айы учурунда орозо кармагандарды ооз ачыруу үчүн кечки тамактарды уюштуруу пландалууда. Кезек эл аралык жаңылыктарда Зика вирусу быйыл Бразилияда өтүүчү жайкы Олимпиада оюндарын токтото албайт. Бул тууралуу бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун өкүлдөрү билдирди. Бирок айрым адистер жайкы оюндарга 500 миңдей туристтер келет. Аларга вирус жугуп калуу коркунучу өтө жогору. Ошондуктан Олимпиаданы азырынча токтотуп туруу керек деген пикирлеринди айтышкан. Алдыдагы жайкы Олимпиада оюндары жана Зика вирусунун көйгөйү тууралуу кийинки материалда. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму Бразилияда жайылган Зика вирусуна байланыштуу жайкы Олимпиада оюндарын өткөрүүнү токтотууну же болбосо белгиленген убакытты жылдыруу сунушун четке какты. Мындай кайрылуу саламаттыкты сактоо уюмдарынын 150 адиси тарабынан жиберилген эле. Бирок эл аралык уюм Зика вирусунун Олимпиаданы токтото турганчалык коркунучу жок экенин ачыктады. Вирус тууралуу анын коркунучу боюнча толук маалыматты карап чыгып, жыйынтыгында Олимпиада оюндарын токтотууга негиз жок деген чечимге келдик. Биз мындан ары коомчулуктун кооздугу үчүн тынымсыз иш алып барабыз. Кайрылуу жолдогондордун арасында биоэтик адистер да бар. Алар эл аралык саламаттыкты сактоо уюмунун башчысына билдирүү жиберишкен. Анда Олимпиада оюндарына 500 миңден ашуун туристтер келет. Алардын арасында Зика вирусун жуктуруп алуу коркунучу өтө жогору. Алар вирусту өз өлкөлөрүнө да таратышы мүмкүн деп жазылат. Бирок эл аралык уюм оору азыркы күндө 60 өлкөгө жайылган. Жайкы оюндарсыз деле ал жерлерге саякатчылар барып жатышпайбы деп белгиледи. Учурда биздин маалымат боюнча жыл сайын миллиарддаган туристтер саякаттап жер которушат. Вирус эл арасында аралашып кетти. Жайкы оюндарды токтотуп, туристтерди мында келтирбей коюу менен вирусту дүйнөлүк масштабта токтотуп кала албайбыз. Азыркы күндө бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму Зика вирусу көп жайылган аймактарга кош бойлуу аялдарды келбөөгө чакырат. Ага катар Рио-де-Жанейрого да. Адистердин айтуусунда, вирустун кош бойлуу аялга тийгизген таасири түйүлдүктөгү бала жакшы өрчүбөй, ымыркай микроцефалия оорусуна чалдыгышы мүмкүн. Эми спорт жаңылыктарынан 2 июнда Ош шаарындагы Ахматбек Сүйүнбаев атындагы стадиондо Кыргызстандын курама командасы менен Оштун Алай командасы футболдо беттешти. Жыйынтыгында 1-0 эсебинде Алайдын футболчулары жеңишке жетишти. Мелдеш учурундагы жалгыз голду Алия Сила жаратты. Кошумчалай кетсек, курама команданын бул беттеши Иран менен өткөрүлчү оюндун алкагында өттү. Алдыда курама команда 7 июнда Иран командасы менен Тегеран шаарында беттеш өткөрөт. Сиздер ушул сааттарга даярдалган кабарлар топтомуна күбө болдуңуздар. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын.